Коомдук биринчи канал тартуулайт. Салам Кыргызстан. Салам Кыргызстан. Биз баштадык. Сиздер күткөн белгилүү инсандар менен кызыктуу маек. Сен жумуш кыласыңбы? Кетишке өзүңдү карап отуруп. Баягында эл көзүнө жүргөндөн кийин бир аз жоош болгонго туура келет да, а негизинен жашоодо сизди элемин деп коёмун. Мен сулуумун деп эсептейсиңби? Вай, септейм, албетте. Сен сулуусуңбу? Жөндөрчү жинди жинди. Жылдыздар менен кызыктуу оюндар. 9 10 Браво! Сиздер күткөн жагымдуу урлар. Мен дүйнөнү апам менен таанысам. Биз менен болуңуздар, кызыктын баары али алдыда. Салам Кыргызстан. Ар жуманын демалыш күндөрү. Коомдук биринчи каналда.